Бишкекте улуттук госпиталдан дарыланып чыккан эркектен коронавирус аныкталды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министрлигинен билдиришти. Медиктер жана ал киши менен байланыштуу болгон бардык бейтаптар анализ тапшырып, учурда жыйынтыгы күтүлүүдө. Ал өз каалоосу менен анализ тапшырып, жыйынтыгы вируска кабылганын көрсөткөн. Бейтап республикалык жугуштуу оорулар клиникалык ооруканасына жаткырылды. Кыргызстанда дээрлик 7000ге жакын адам коронавирус жуккандар менен контакта болгон үчүн медицина мекемелеринин байкоосунда турат. Бул тууралуу 26 майда коронавируска каршы республикалык ыкчам штаб кабарлады. Штабтын маалыматына караганда алардын так саны 6875 адам. Бул сан эпидемиологиялык изилдөөлөрдүн жыйынтыгына жараша өзгөрүп турат. Ал эми обсервацияда 2333 адам жатат. Саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев 26 майга карата бир суткада коронавирус жаңы аныкталган 35 адамдын көбү бейтаптар менен контакт болгондор экенин, андыктан ар бир адам жеке коопсуздугу үчүн кам көрүү керектигин билдирди. Бүгүн 26 май күнү саат 8:30 Бишкектен Лев Толстой менен Ибраимов көчөлөрүнүн кесилишинде Toyota Estima, Mercedes-Benz унааларынын жана скутердин катышуусу менен жол кырсыгы болду. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынан билдиришкендей, жол кырсыгынан улам окуя жеринде скутердин айдоочусу каза болгон. Жол кырсыгынан жабыркагандардын саны такталууда. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы жарандарды жол эрежелерин сактоого чакырат. Ош Бишкек жолундагы чайканалардын биринде жыйынга чогулган уюшкан кылмыштуу топтун 11 мүчөсү кармалды. Милиция алардын изине 270 000 сомун алдырган базар коргондук тургундун арызынан улам түшкөн. Жалал Абад облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришкендей, 19 мартта базар коргондун 31 жаштагы тургуну милицияга арыз жазган. Анын айтымында өздөрүн өткөр жана ислам деп тааныштырган жигиттер коркутуп отуруп, жалпысынан 270 000 сомун алып койгон. Милиция өткөр ким экендигин дароо аныктайт, ал буга чейин бейбаштык, мал уурулук, опуз алат талап кылуу беренелери менен бир нече жолу соттолгон 26 жаштагы базар коргондук тургун болуп чыкты. Өткөр уюшкан кылмыштуу топтун активдүү мүчөсү базар коргонго положенец болуп шайланган. Ал эми ислам болсо ошол эле райондун тургуну экени аныкталды. Бул факт боюнча тергөө иштери уланууда. Ысык атада азык-түлүк саткан дүкөн күйүп кетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык, 2020 жылдын 25 майында саат 14:16 Чүй облусунун Ысык Ата районундагы Ивановка айылынын Илин көчөсүндө жалпы аянты 200 чарчы метр болгон азык-түлүк саткан Амина дүкөнү толук күйгөн. Учурда өрттүн себеби такталууда. Бүгүн 26 майда Москвадан Бишкек шаарына 372 кыргызстандык атайын каттан менен учуп келди. Бул тууралуу Кыргызстандын Россиядагы элчилигинин маалымат кызматы кабарлады. Аталган каттан менен 319 кош бойлуу аял, 2 жашка жетелек чүрпөлөрү менен 53 келин жиберилди деп айтылат маалыматта. Кыргызстандыктар кош бойлуулукту тастыктаган маалымкат жана учууга уруксат берген кагаздын негизинде жолго чыкканы кошумчаланат. Ошол эле учак менен дагы 26 жаран кетти. Ал жүргүнчүлөр эконом класстын баасынан 6 эсе кымбат бизнес класстын билеттерин сатып алган. Көпчүлүгү ооругандар жана жакындарын акыркы сапарга узатуу үчүн чыккандар. Андан сырткары Россия тараптын суранычы менен дагы 5 адам кошулду деп элчиликтен билдиришти. Уча тургандардын тизмеси атайын жумушчу топтун отурумунда бекитилген. Анын курамына Кыргызстандын ар бир региондун өкүлдөрү, кыргыз диаспоралары тарабынан сунушталган дарыгер, юристтер кирген. Кыргызстандыктарды Air India авиакомпаниясынын Дели Бишкек Дели каттамы боюнча атайын уюштурулган чартердик учагы жеткирди. Коронавируска каршы республикалык штабтын маалыматына караганда, бул каттам менен келген кыргызстандыктардын басымдуу бөлүгү Индияда дарылануу жана башка иштер менен жүрүп мекенине келе албай калышкан. Келгендердин баары медициналык текшерүүдөн өтүү үчүн обсервацияга жайгаштырылды. Республикалык штабтын маалыматы боюнча чет мамлекеттерде калган кыргызстандыктарды мекенине кайтаруу иштери мындан ары уланат. Буга чейин тышкы иштер министрлиги Орусиядагы кыргызстандыктарды алып келүү үчүн май айынын аягына чейин апта сайын чартердик каттамдар уюштурууларын маалымдаган. Жалпысынан быйыл февраль айынан бери чет мамлекеттерден келе албай калган 10 000ден ашуун кыргызстандыктар алып келинген. Учурда дүйнөнүн 50 чукул өлкөсүндө 8 000ге чукул кыргызстандык мекенине кайтууну көздөп турушканы кабарланган. Москвада 1500 кыргызстандык мекенине учуп кетүү үчүн кезек күтүп турат. Алар ооругандар, кош бойлуулар жана кары картаңдар экенин Кыргызстандын Россиядагы элчилигинен билдиришти. Бүгүн Кыргызстанга Москвадан 372 жаран алынып келинди. Дагы 1500 киши кезекте турат. Алар негизинен ооругандар, кош бойлуулар жана кары картаңдар.
бардыгын чыдамдуу болууга чакырабыз. Учурдаларда чартерлик каттам менен алып келүүгө аракеттер көрүлүүдө деп айтылат элчиликтин билдирүүсүндө. Дипломатиялык өкүлчүлүк элдин чыдамы кетип жатканын эске алуу менен июнь айынын башынан баштап апта сайын чартерлик каттамдар аткарыларын билдирет. Алар менен биринчи кезекте сөз болуп жаткан жарандар мекенине жөнөтүлмөкчү. Ал эми аталган тизмеге кирбеген, бирок Кыргызстанга кетүүнү каалаган жарандарга туруктуу каттамдарды жана Казакстандын мамлекеттик чек арасынын ачылышын күтүү сунушталат. Ошто достук чек ара көзөмөл өткөрмө бекетинен өтө албай жаткан Өзбекстанга турмушка чыккан 50 кыргызстандык келинди өзбек тарап кабыл алды. Бул туурасында мамлекеттик чек ара кызматы маалымдады. Мекеменин маалыматына караганда туугандык байланыштары тастыкталган 50 кыргызстандык келин 23 май күнү Өзбекстандагы үй бүлөлөрүнө кайтып кетти. Учурда чек арадан өтө албай жаткан жарандар жок. Өзбекстанга келин болгон ондогон кыргызстандыктар чек аралар ачык учурда келип, кайра үйлөрүнө кете албай калышкан. Буга чейин алар кыргыз-казак чек аралары өткөргөнү менен Өзбекстан кабыл албай жатканын айтып кайрылышкан. Аялдар 21 май күнү Тышкы иштер министрлигинин Оштогу өкүлчүлүгүнөн жардам сурашкан. Чогулган аялдар өздөрүнүн тизмеси боюнча карантин кирелектен мурун келип кайра үйүнө кайта албай алган 100 келин бар экенин билдиришкен. Быйыл жогорку окуу жайлары абитуриенттерди 20-жылдан тарта кабыл ала баштайт. Бул тууралуу брифинг учурунда билим берүү жана эл министринин орун басары Надира Жусупбекова билдирди. Атайын программа иштелип чыкты. Ал аркылуу бүтүрүүчүлөр үйүндө отуруп эле электрондук форматта каалаган окуу жайга жалпы республикалык тестөөлөрүнүн талондорун жөнөтө алат, деди Жусупбекова. Ошондой эле ал учурда бүтүрүүчүлөргө аттестаттын убагында берүү боюнча аракеттер көрүлүп жатканын кошумчалады. Бала бакчаларды ачуу үчүн өлкөдөгү кырдаал каралат. Эгер абал турукташып, тиешелүү органдар уруксаат берсе, этап-этабы менен ача баштайбыз. Бул тууралуу билим берүү жана эл министринин орун басары билдирди. Эске салсак, буга чейин биринчи вице-премьер Кубатбек Боронов өлкөдө коронавирус боюнча абал жакшырса, 1-июндан тарта бала бакчалар иштей баштарын айткан. Эки күн катарынан майрамга туш келгендиктен Оштогу милиция кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иш алып барышты. Орозо айт күнү талапка баш ийбей, адамдар чогулуп алган жагдай катталган эмес. Ал эми 25 май күнү жаратылышка чыккандарга рейд уюштурулду. Анын алкагында Ош, Күлчө, Нокат, Өзгөн жолдоруна көчмө посттор орнотулду. Бүтүрүүчүлөр жана 20-30 жылдыктар эс алууга чогулуп албоосу үчүн 23 майдан тарта эле түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп баштаган. Бүгүнкү рейдте дагы жаратылышка эс алууга жөнөгөн 10 ашык унаа аныкталды. Алар көчмө посттон артка кайтарылды. Ал болсо карантин алдын элек жана өзгөчө кырдаал алдын элек. Ошондуктан бул элде толугу менен жок болгонго чейин санитардык эрежелерди сактоону суранып кетебиз. Бул иш чаралар күнү менен токтоп калбайт. Бул дагы ошол июнь айынын орто ченине чейин жүргүзүлөт. Пандемия учурунда милиция кызматкерлерине жүктөлгөн жоопкерчилик 2 эсе көбөйгөн. Аны менен катар талап тартип да катуулаган. Мындан улам Ошто 3 милиция кызматкери жумуштан алынды. Алардын иштен алынуусуна өзгөчө абал жана өзгөчө кырдаал тартибиндеги кызматтык тартипти бузгандыгы себеп болгон. Ушул жылдын 22 мартынан баштап бүгүнкү күнгө чейинки аралыкта болгон окуя. Алар болсо өзгөчө кырдаал, өзгөчө абал учурунда кызматка болгон шалак мамилесинен улам жана кызматтык тартипти бузган үчүн кызматтан бошотулушкан. Дагы бир милиция кызматкери жубайы жашыруун маалыматты таратып салгандыгы үчүн сөгүш алды. Маалыматка ылайык, милиция кызматкерине коронавирус жуктургандар менен байланышта болгондордун тизмеси берилген. Тизмени жубайы сак болгула деп туугандарына интернет аркылуу жөнөтүп тарап кеткен. Учурда күйөөсүнө сөгүш берилсе, аялынын үстүнөн жеке жашоонун кол тийбестигин бузуу беренеси менен сотко чейинки өндүрүш башталган. Сөзсүз түрдө башка кызмат күндөрүнө салыштырмалуу бул кырдаалда биздин кызматкерлер эки эселенген жоопкерчиликти мойнуна алышат жана аларга карата жаза чектөөлөр да мурдага караганда катуураак болот, талап дагы күчтүүрөөк болот. Милициянын ардагери полковник Маматрайым Самиев жагдайды сындап, катардагы күч түзүмдөрүнүн иши бааланбай калды деген пикирде. Кызматтан кетирүү 2 ай өзгөчө абалда жан үрөп иштеген эмгегин жокко чыгаруу деп эсептейт. Биринчи кезекте академиялык окуу жайларда күчтүү кадрлар даярдалбай жатканы себеп болсо, экинчи тараптан милиция кызматкерлерине элдин моралдык колдоосу жетишпей жаткандыгын айтат. Сөгүнгөн милиция кызматкери иштен алынды, бирок кызмат учурунда элден уруш кагуу жеп жүрсө да милдетти так аткарышкандыгы бааланбай жаткандыгын мисал келтирет. Эми азыркысыда моральный колдоо керек да милицияга. Эл колдош керек. Баягы кишине бир айып менен эле совсем аны жок кылып жүрбөш керек да. Мушташып кеткин келет, ошого чейин алып барат. Себеби билип туруп эле кесип мыйзам, мыйзамга түкүрүп койгондор көп да. Айтсаң айтканыңы укпайт.
өз билген тура дейт, анан мыйзам салыштырасын. Бирок канча болгондо да бийликте турган адам этият болуш керек да, суага чейин бар башка аракет кылыш керек. Эми азыркы учурда мына коронавирус үчүн да аябай абал оор болду, өзүңөр көрдүңөр, түнү күнү туруп, анысы үйүн да көрбөйт бечерелер, аны ошондой болгон, мен ойлойм, эми анчалык эле наны жок калтырган болбойт да. Үй бүлөсүн аны жок калды андай айтканда. Кошумчалай кетсек, Жалал Абад облусунда дагы түшкү тамак жана коргонуучу кийим берилген жок деп видео тарткан милиция кызматкери жумуштан алынган болчу. Роза Ахматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош.